программабызды улантабыз. Эртең бизде аябай сонун майрам, дүйнөлүк ыктыярчылар күнү. Ал эми Кыргызстанда дагы ушундай көптөгөн сонун иш-чараларда болобуз. Ушундай бир жакшы-жакшы учурлар болобу, ошол жакта дайыма ыктыярчыларды көрүүгө болот. Ошондой башында өзү ушундай ыктыярчы болуп, анан бүгүнкү күндө бир жумушка кирген биздин дагы бир мурунку экс ыктыярчы бизде Атай Ибраев деген коногубуз бар. Бизге кош келипсиз. Саламатсызбы? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы. Кандай келип алдыңыз эшикте кар? Эми кичине суук, бирок жакшы эле жеттим. Жакшы, сиз Кызыл Ай коомунда учурда иштейт экенсиз. Башында бул жакта сиз ыктыярчы болчусуз. Эмне үчүн ыктыярчы болуп бардыңыз? Эми негизи мен 2012 жылы ошо ыктыярчы болоюн деп ошондой ойго келип баштагам. Эмне үчүн? Бирдеке себеп болду да. Ошо мындай мүмкүнчүлүгүм бар болгондуктан мындай жардам берейин деп, жардам көрсөтөйүн деп ошентип атып Кызыл Ай коомуна келип калдым. Ал жерде ошо бир жыл ыктыяр болуп, азыр уже иштеп калдым. Жакшы. Бул Кызыл Ай коому кандай жумуштарды алып барат? Биз билебиз, калкты ар кайсы тармактан ушундай колдоо максатында иштерди алып барып келесиз. Сиз кайсыл тармагындасыз? Биздин Кызыл Ай коомубуз бул дүйнөлүк аракет деп эсептелинет. Биздин Кыргызстанда да ошо ар кайсы тармактарда иштейт. Негизгилери бул өзгөчө кырдаал министрлиги менен иштеген бөлүмүбүз. Социалдык тармакта иштейт. Жана мындай организациялык жумуштар деп коет. Ошо биз мен биринчи жардам тренеримин, ошо өзгөчө кырдаал бөлүмүбүздүн мүчөсү болуп калам. Ар кандай кырдаалдар болуп калганда, ушундай учкул кырдаалдар болуп калганда баягы кээде биздин ушу тез жардамды күтүп отурбай, биринчи адамга жардам көрсөтүү тармагында турбайсызбы? Көбүнчө ошо калкты биринчи жардамды үйрөтүү чараларды жүргүзөбүз. Келиңиз, сөзүбүз кургак болбосун, сүйлөп отуруп ошондон биротоло көрсөтүп атат. Мисалы үчүн бул адам эмнеден кырсыктады дейли, балким кулап түштү дейли, бийиктикти. Бул манекен негизи ошо дем албай калган адамдын симуляциясы деп коебуз. Өпкө жүрөк жандандыруу деген аракетибиз бар. Ошо дем албай калган адамды адамга кандай биринчи жардам көргөзүш керек. Бул жерде негизгиси тез жардам чакырыш керек. Ошол эле анан ошо тез жардам келгенче чейин бул адам менен башка нерсе болуп кетпеш үчүн аткарылат. Негизи отуруп калат муну. Мен мындай көргөзө берейин. Тизебизге туруп жүрөгүнө ушундай воздействие кылабыз да. Бул жүрөгүн мындай иштетип турабыз да өзүбүздүн колубуз менен. Бул түз эмес массаж деп коет. Баягы фильмдерде бар го, ошо тез жардам келгичекте адамдар бирок туура жасаш керек, туура жасаганды билбегендер тийбей эле койгон жакшы да. Негизи ошо. Ооба, анан кийин баягы кантип туруп кандай басыш керек, канча сантиметрге чейин басыш керек? Ден соолугуна абдан туура айтасыз. Бул жерде так жүрөгүнө басыш керек, эки колду бекем кармап колдорубуз түз болот. Күчтү колдон келбейт да, бүткүл денебиз менен басабыз. 5-6 сантиметр тереңдикке басыш керек и атайын бир темп керек да. Бул 1 секундада 2 жолу басылат. Ошентип 30 жолу басабыз, андан кийин 2 жолу оозуна үйлөп коюш керек аласын. Мурдун жаып башын кичине ийгинен көтөрүп, ийгинен көтөрүп туруп анан үйлөш керек. 2 жолу үйлөп кайра жүрөгүнө өтөбүз. Мындай учурлар бизге болбой эле койсун, бирок ошентсе дагы баягы ушундай ар кандай кырсыктан эч ким ушундай камсыздандырылган эмес деп коет го. Анан кийин ушундай учур болуп калганда, демек биринчи ийикти көтөрөбүз, биринчи жүрөктү басып туруп анан ийигин көтөрүп үйлөйбүз. Негизинен ошо текшеребиз да, дем албайт алган жокпу. Ушундай адамды ушундай кырдаалдардан сактап калуу учуру көпчүлүк болсо керек сизде. Канча жолу болгон же кандай ошондо алгачкы сезимдериңиз кандай болду эле? Эми мындай көп деле андай мүмкүнчүлүк болгон жок, бул жакшы деп эсептейм. Бирок кээ бир учур болгон, мындай аябай толкунданат экенсиң. Бул негизги ошо проблема, биринчи жардам көрсөткөндө адам мындай өзүн жоготуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан мындай кичине үйрөнсө бирдемке, өзүнө кармаганга мындай жеңилирээк болот да. Жеңилирээк болот. Макул, сиз азыр ушундай бир жумушту билип калган киши катары, адис катары жүрөсүз да. Мурда биринчи ушундай ыктыярчы болуп келгенде, биринчи жардам көрсөтөйүн дегенде
Кандай сезимдер ойлор болот мындай? Эмне коркунуч деги болот да? Эми меники ошондой мындай көп деле коркпойт дегендин да, ошондуктан ойлойм ушул тармакка кирип калдым да. Демек сиз доктор эле өзүңүздү жоготпойсуз. Ошондой. Ага. Жакшы, биринчи жардам көргөзгөнүңүз эсиңиздеби? Алгачкы. Эми эң алгачкысы бул мындай кадимки эле нерселер, ошо кан агуулар. Ошондой учурда болгон, мектепте окуп жүргөндө еще бир дос балабыз бактан жыгылып ошо башын жарып алган да, ошол жерден биз мындай эчтеке билбей эле жардам көргөзгөнбүз. Мындай кан токтоткансыздар эң башысы. Ошо жоголуп өзүбүздү жоготуп, анан КСС-ке келип бирдеме кылганбыз да, ошондой. Ошол ыктыярчылардын арасында мисалы мырзалар көппү же айымдар көппү? Мындай чын айтсам айымдар көбүрөөк. Айымдар көп мына. Мектеп окуучулары көбүрөөк. Анткени айымдар баягы боорукерирээк болот да мырзаларга карагандачы. Балким. Ошондон улам болсо керек экен. Сиз баягы кантип жумушка кирип калдыңыз? Ушул нерсенин артында жүрдүңүз, жардам берейин деп жүрдүңүз, анан жумушка кандай орношуп калдыңыз? Мындай эми жумушка орношоюн деген максат деле жок болчу. Өзүм окуп жүргөн, практикага келип ошо жардам берип эле жүрүп, анан бизде ошо ыктыярларда ушундай тренингдерди өткөрүп, мектеп окуучуларына, студенттерге үйрөтүп жүрүп эле ошентип уже үйрөнүп калдым да, анан ушундай мүмкүнчүлүк болуп чакырышты. Өзүңүз үйрөнүп жүрүп, анан азыр үйрөтүп атасыз. Ыктыярчылардын эртең ушундай бүткүл дүйнөлүк күнү деп атпайбы? Майрамы. Кандайдыр бир иш чаралары сиздерде да болсо керек. Эми ошо майрамды майрамдайбыз, ар кайсы партнёрдук организациялар менен бирге чогулуп, ошо ыктыярларга белек берип, мындай ыктыяр жылдын ыктыяры деген номинацияларыбыз бар. Ошондой эң сонун деңгээлде өтөт экен анда. Ошо ыктыярларга майрам кылып бересиз да, ошентип бизде болсо. Жакшы, ыктыярчылардын баары эле каалоочулар болсо сиздерге барса болобу же мындай бир? Ооба, сиздер менен деги эле кантип байланышса болот? Ооба, бизде мындай рамкалар деле жок, 16 жаштан баштап эле уже каалагандар келе берсе болот. Тарихибиз эркиндикон деп реклама кылып коеюн. Ошо жака келип эле ыктыяр болом десе баарын көргөзүп айтып берет, кандай үйрөтүшөт, бүт баарын көрсөтүшөт демек. Жакшы, сиздин өзүңүздүн кесибиңиз эмне? Мен эл аралык мамилелер бөлүмүн бүтүргөм. Ошо кичине кесибимден алыс болуп калыптырмын негизги, бирок азыр кылып аткан жумушуңуз эң башкы сизге жагат. Ушунусу эң маанилүү деп ойлойм. Ошондуктан ар бир кесипти сүйүш керек экен, жакшы көрүш керек экен, ошондо гана ийгиликтүү бир инсан болуп чыгат экен. Ылай беле ошондой болуңуз. Ал эми бул биринчи жардам көрсөтүүдөн сырткары дагы сиздерде Кызыл Ай коомунда кайсыл тармакта дагы ушундай бир ыктыярчыларды кабыл алып үйрөтсө болот? Мындай жана ден соолук тармагында бар, ошол жерде мындай профилактикалык жумуштар жүргүзүлөт көбүнчө. Ыктыярларыбыз ошо мектептерге, кайра эле ошо студенттерге, окуу жайларына барып, жана ар кайсы ооруларды кандай өзүн сактоосо болот, коргосо болот деген профилактикалык иштерди жүргүзөт. Ал негизи жана АИВ, гепатит, кургак учук оорулары жөнүндө маалымат таратат. Социалдык тармакта болсо биз жетим үйдөр менен иштейбиз, жана жалгыз калып калган картаңдар менен иштейбиз. Ошолорго ыктыярларыбыз барат, жумалап өзүнө мындай чоң ата чоң апа деп алып, ошолорго барып үйүнөн мындай кадимки эле оокат боюнча жардам берет. Дарыканага барабы, дүкөнгө барабы, кээбиркилер үйүнөн такыр чыга албай калат, ошолор мындай жана светке акча төлөп ошондой жардам көргөзүшөт да. Ушул аксакалдардын жумушун аткарып берип коюшат экен, э? Ошентип жардам берет. Аксакалдардын батасын алып атышкан Турбаев эң сонун кесиби экен. Ал эми ушундай бир адамдар болуп калса, мисалы үчүн биздин кошунабыз же биздин айылда дагы ушундай бир каралбай калган ушундай ушундайлар бар, ушуларга кантип силерди тартып жардамыңыздарды берсек болот дегендер болсо, сиздерди кантип тапса болот? Биздин дарегибиз Эркиндикон, бул Бөкөнбаева ошо Эркиндик бульвар кесилишинде. Эркиндик көчөсү, Эркиндик бульвары 10. Ошол жерде биздин офисибиз бар, ошол жерге келип муктаждыгын айтса болот и ага караша ар кандай жардам иш чара жүргүзөсүздөр сиздер. Жакшы экен. Бул жакта дагы ушундай бир жакшы жакшы иштерди алып барып атасыздар, азаматсыздар, ушунуңуздардан жазбаңыздар. Бул нерсе баягы
бардык адамдарга да көңүл кош карабаган деген сөз да туура, көңүл кош карабаган адамдардын чумушу да. Ушундай адамдар бар болсо, кадимкидей жүрөгүң жылып, сүйүнүп калат экенсиң, демек дүйнөдө жакшы адамдар толтура көп деп жыргап каласың. Бул дагы башка нерселерге бирөөгө кылып аткан жардамыңыздарды көрүп, дагы бир адамдарда ушундай бир жакшы сезимдер ойгонсун. Албетте ойгонот. Рахмат атай сизге, ыраазычылык билдиребиз. Келип аябай сонун кызыктуу маек куруп бердиңиз. İşinizlerde arday iyilikler olsun. Ertenki mayramıngıztar men çin jürekten kuttuktaybız. Sizde dagı jakşı ötkörüp alıңыздар. Çoң-чоң iyilikler bolsun. Rahmat deleniңizge.